Сага күнүм кучагыма гүл алып, кылыгыңа сенин суктанып, жаз жытанганың сулуу таттын акайып, тосуп алчу менин жылмайып. Барам барам барам, жаным мен учуп барам, самап самап самап, оттой алып жанам. Карап карап карап, жолдорума сен карап, күтүп алчы мени садага. Неге бере албайсың мөлдүр айы, чырагым неге жаның сумсайды, көндү эстеп тура сүйүүнүн гүлзарында мени булуттардай. Жүрөк эриткен ырларды Окей радиосунан угуңуздар. Ден соолук акылдуу адамдын энчиси. Иммунитет программасына кош келиңиз. Кутман кушубак кечиңиздер менен кадырлуу замандаштар, биздин баардык сүйүктүү угармандарыбызга ысык салам жана сиздер менен дагы бир куттуу кечте Кудайыбыз буйруп мына кайрадан түз байланышта үн алышып олтурабыз. Бүгүн аптанын дүйшөмбү күнү, демек Окей радиосунда үй бүлөлүк радиодо үй бүлөлүк ар бир мамилени бекемдеген, үй бүлө мүчөлөрүнүн ден соолугуна кам көргөн иммунитет уктуруусу старт алды. 18:03 көздөй кетип бара жатабыз. Бүгүн 22 февраль. Анан кыш мезгилиндеги биздин соңку чыгарылышыбыз буюрса кийинки аптада 1-мартта жаз күнү, жаз мезгилинин 1-күндө үн алышабыз. Достор, аты жөнүм Айнура Миназарова. Бүгүн дагы сиздер менен биз ошол үй бүлөлөрдүн көпчүлүгүнө мамилелерге кедергисин тийгизген, балдардын тагдырын кичинекейинен талкалаган алкоголдук ичимдиктер тууралуу сөз кылмакчыбыз. Бул теманын себеби жөнү бар. Себеби дегенде эртең босогодо 23 февраль биз угармандарыбыздын баардыгын үй бүлөңүз менен таттуу мамиледе, жакшы атмосферада тозууга чакырат элек. Анткени баарыбыз билебиз, 23 февральбы, 8 мартпы, айымдардыкыбы, мырзалардыкыбы, кимдин гана майрамы болбосун, көчөдө бир аз темселип, мас болуп калган мырзаларды биз сөзсүз түрдө көрөбүз. Бул өөнү учурбай калган. Мына ошондуктан бүгүн биз негизи эле алкоголдук ичимдиктердин кандай зыяны бар, эмне себептен адам мас болуп калат, бул тууралуу да сөз кылалы. Жана кайсы учурда алкоголдон көз каранды деп айтылат, кайсы учурда ага каршы күрөшүш керек, жана кантип ал көз карандуулуктан, андай кулчулуктан арылса болот. Бул тууралуу бир саатыбыздын жүрүшүндө сөз кылабыз. Достор, биз менен бирге болуңуздар. Жагымдуу музыкалык чыгарма саатыбызды ачып берсин, андан соң кайрадан конокторубуз менен улантабыз. Бардык суроолорду WhatsApp номурубузда кабыл алабыз. 0705 53 16 64 сандарына жазыңыздар. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Кем карчың ойлочу, кыйналсаң колдочу, өмүрлүк жарың керек. Өзүңдү танбаган, өмүрүн арнаган түбөлүк жарың керек. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адамга көңүл керек. Отуңду жакканга, орутпай бакканга, атага бала керек. Урпагың угарга, арка бел тутарга, атага бала керек. Адамга биринчи өмүр керек, экинчи адам
жашоо кыймылды талап кылат. Дагы бир жолу бардык сүйүктүү угармандарыбызга кутман кеч. Достор, саатыбыздын башында эле жалпы мырзаларды келе жаткан майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кандай гана болбосун, майрамдайбызбы, майрамдабайбызбы, бирок адамдарга, жакындарыбызга, мырзаларыбызга жок дегенде бир жолу жылына ашыкча көңүл буруп койсок аздык кылбас. Достор, аты жөнүм Айнура Миназарова, мен конокторум дагы төрүмдө. Бүгүн өзгөчө коноктор, анткени бүгүн эки мырза биздин төрүбүздө. Дароо эле тааныштыра баштасам, биздин коногубуз Демнур мед центринин психотерапевти Өмүралиев Шайлообек Ахматович. Кутман кечиңиз менен. Саламатсыздар. Жана кийинки коногубуз ден соолукту чыңдоо жана массалык коммуникация борборунун ден соолукту чыңдоо адиси Уюзбаев Сагынбек Сейитканович. Кутман кечиңиз менен. Ассаламу алейкум. Мырзалар, микрофонго жакын отурсаңыздар, анан микрофонду жакын кылып, катуураак сүйлөгөнгө аракет кылсаңыздар сонун болмок эле. Кеттик анда. Бүгүнкү темабыз бизде алкоголдук көз карандылык жөнүндө болуп атат. Негизи эле алкоголдук ичимдик баарыбызга билебиз, мунун айынан балдар ата-энесиз калат, балдардын ата-энелери ажырашат, дагы толук эмес үй бүлөлөрдө чоңоет. Канча деген адамдарда акырындык менен кандай деген гана оорулар пайда болот. Азыркы учурда кеңири таркаган рак ооруларынын бирден бир себеби дал ошол алкоголдук ичимдиктерге алып келет. Көчөдө калуу, айтор биздин коомубузда социалдык чөйрөнү карай турган болсок, көптөгөн көйгөйлөрү дал ошол алкоголдук ичимдиктер. Бул теманы көтөргөнүбүздүн себеби биз угармандарыбызды алкоголсуз жакшынакай майрам тоозуга чакырайт элек, үндөйт элек жана анын негизинде албетте чын эле сиздин бар экениңизди үй бүлөңүз сезип, сизди барктап, сиздин кандай да адам экениңизди жакшы жагынан тааныса деген тилегим бар. Айнура Миназаровамын. Биздин WhatsApp номерубузду дароо жаңырта кетели. Эгерде сизде кандайдыр бир көз карандуулук бар болсо, психотерапевттин жардамы керек болсо, жөнөтүңүздөр. Ден соолукту чыңдоо боюнча кандайдыр бир кеңеш керек болсо, жазыңыздар. Биздин мырзалар сиздерге жардам берүүгө даяр. 0705 53 16 64 сандары кызматта. Ошондой эле түз байланышка дагы чыгып, өзүңүздүн сурооңузду жаңырта кетиңиз. 91 19 19 сандары. Жакын арада мен кичинекей бир айым менен сүйлөшүп калсам, ал айтат, мен күйөөгө тийгенден корком, анткени кичинекей деле 16 жашта экен. Анткени мен мен дагы жолдошум атамдай болуп арак ичип калсачы депчи. Анан мен бул айтат элем, бул чоң фобия деп. Эч нерсени жашоону түшүнө элек, бири 10 күнүнүн бири ачыла элек балдар үчүн бул чоң фобия деп. Анда достор, баштадык. Көпчүлүгү баягы мен аты элем айтып калышат. Баягы перестройка, кайра куруу заманында адамдардын баардыгы ичип кетишкен. Бул өтө оор учур болчу деп. Азыр деле бул шаар жеринде мүмкүн көп байкалбайттыр, бирок чет жакта ичкен адамдар өтө эле көп. Анда мырзалар, саламатсыздарбы? Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат сиздерге. Анан сиздерди дагы эртеңки келе жаткан майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Рахмат. Баштадык. Алкоголдук ичимдик дегенде эле бул ичимдиктин даамын татып көрбөгөн адамдар бир 100дөн 1 эле пайыз болушу керек. Эң эле алгач ошол сизден сурагым келип турат. Сагынбек мырза, ушул алкоголдук ичимдиктердин курамын изилдеп көргөн адамдар кандай көз карашта болот экен? Эмне себептен адам мас болот? Эмне себептен бул адамдын ой жүгүртүүгө жооп берген баш мээси ушундай бир шалтырук сыяктуу болот дагы, анан адамда бир ушундай паралич пайда болот. Келиңиздер анда. Сагынбек мырза менден башта деп атат. Мен баштап түшүндүрүп берейин. Бул эми оору Кыргызга ошо 50-жылдардан баштап жайыла баштады. Бул түздөн түз жанагы арактын өзүнө байланыштуу да. Наркотиктер экиге бөлүнөт. Легализованный, анан кийин нелегальный деген. Нелегальныйын билебиз. Жанагы героин, баңги заттар. Ал эми легальный наркотиктердин баары буга тамеки, насвай, ичимдик, жанагы психотропный дарылардын баары кирет да. Эми мына ошол жерден бул арактын касиети, бул жалган касиети деп айтсак, кандайча бул баары эле ичип атат. Анан кийин жанагы ошонун ичинен бир 25% кылтакка, тузакка түшүп калат. Эмне себептен? Себеби биринчи кезекте ушу биздин Кыргыз элинде ушу азиаттардын ичинен көчмөндөрдө канында аракка туруштук берген фермент алкоголь дегидрогеназа деген фермент болот. Анан дофамин, бета-гидроксилаза. Ушу эки фермент биздин каныбызда өтө начар. Кочевниктерге, ушу азиаттардын ичинен кыргыздарга ичкенге болбойт. Мисалы мына буга далил катары Монголияда алкоголизм биринчи орунга чыкты дүйнө жүзү боюнча. Себеби бул оору түздөн түз жанакы кандагы ферментке байланыштуу.
Ошол себептен биз от менен ойнобошубуз керек. Барган сайын ушу жаштарыбыз, өзгөчө кыздарыбыз акырындан мына пивной алкоголизм деген укмуш кетип баратат. Жайында суу сап ичишет. Ой, айтпаңыз. Анан кийин ичкенден кийин арактын, пиванын, любой ичимдиктин касиети адамдын эң назик нерсеси көңүлүнө гүл өстүрүп коет. Убактылуу жыргатып коет. Убактылуу жыргатып коет, көңүлү көтөрүлөт, кайф, эйфория деген сөз бар да. Бул эми мааниси ошо көңүлү көтөрүлүп, Кубаныч. убактылуу стрессти унутуп, мындай ички дүйнөсүндө кыйнап жүргөн нерселерди унутуп калат. Мына ушунусу менен арак колго түшүрөт. Бул убактылуу. Бул убактылуу нерсе. Анан кийин боореки көпчүлүгү муну баштап алгандан кийин токтоно албай калат. Ким токтоно албай калса, запойго кетип калса, булардын ферменти жок. Ал эми кээ бирөөнүн ферменти слабый болот, булар баш жазат. Баш жазып атып, анан алар да запойго кетет. Запой дегенибиз бул 3 күн токтоно албай ичет, 5 күн ичет, кээ бири 1 ай ичет, кээ бири жылдап ичет. Тынбай ичет. Мына ушулардын канында ферменти жоктор. Булар настоящий алкоголиктер. Ушул жерден бир аз токтолгум келип атат да. Эмне үчүн мас болот дегенде мен дагы изилдеп отуруп анан бир чет элдик адамдын жазганын окуп абдан таң калдым. Адамдын баш мээсинин ушул жүрүм турумга, ой жүгүртүүгө жооп берген бөлүгүн мындай талкалайт дейт да. Ошол себептен баягы тентеңдеп калат депчи. Эми запой тууралуу кайсы учурда бул оору деп аталат, алдыда токтолом. Ага чейин дагы бир сурагым келип атат да. Эмне үчүн адам мас болот? Мисалы, мындай ичти, ушул ферменттер эмне, кандай реакция болот да организмде, эмнеден улам мас болот? Бул арактын Анан эми мен ичип көргөн адам эмесмин, бирок ой бул аракка укмуш туруштук берет деп мактап далга чаап калышат го. Эме болуп атпайбы? Мас болот деген бул рассудок, то есть акылын жоготту. Бул акылдан алган, азапка салган оор да. Акылдан алып коет. Кээ бири даже патологическое опьянение дейт, эмне кылганын билбей калат, киши өлтүрүп койгонун да билбей калат. Бул өтө жаман нерсе. Ал эми жанагындай көңүлдү көтөрүп эметип атып, өзү мындай чырында эле өзүн контролдеп атам дейт, а бирок контролдой албайт. Көпчүлүгү ошол жерде баягы мындай деген сөз бар да, алкоголиктердин өздөрүнүн сөзү бар. Мас болгондо мас ит болсоң, соолукканда соо итсиң дейт. Ичкенде иттиги чыга баштайт да. Урушка жакын болсо мас оюндагысын айтат деп турган. Мас оюндагысын айтат. Анан жанагындай уруш талаш чырга жакын болсо ошо мушташат. Анан андан таяк жеп, же бирөөнү сабап, анан бирдин ичинен чыгат. Анан эртеси күнү ойгонуп алып, анан баягы бул жер эсимде, бул жер эсимде жок деп атпайбы. Бул жанагы сознанияны отключать этип коет да. Адам баласы мындай полубессознательном состоянии болуп калат да. Жарым эсинде жок. Тиги жерде запись бар, бу жерде запись жок деп атпайбы. Мына ошонун баары тең арактын последствиясы. Сагынбек мырза. Кошумчалайын дедим беле ошо агайга. Биз мурдатан бери, Союздан бери бизде ошол спирт ичимдиктерди тамак аш, азык-түлүк катары көрчүбүз да, ошону баалачубуз, билчүбүз да, ошентип бизге айтып келген да. Азык-түлүк дей турган болсок, суусундук мисалы дей турган болсок, бул пайда алып келүүчү нерсе болуш керек да негизи. Курамында кандайдыр бир керектүү жанагы тамак азыктандыруучу заттар, белок, май, углеводдор деген сыяктуу болуш керек да. Бул жерде таптакыр андай нерселер жок. Болсо да углеводдун канча бир бөлүгү бар, ал дагы эч кандай пайдасы жок. Анан бир бул. Экинчиден бул азык-түлүк эмес, бул уу деп билсек, ошол бизге мас болгондо түшүндүрүп берет да толугу мененчи. Бул уу организмге ичкенден кийин киргенге, канга сиңгенге өткөндө мээге барат дагы, мээде атайын жүрүм турумга жооп берүүчү борборлор бар да. Жүрүм турумда сүйлөөгө, түшүнүүгө, акыл жүргүзүүгө атайын ошондой борборлор бар. Ошол бардыгын башкарууга борборлор бар. Ошолорду мындайча айтканда ээлеп бууп калат да. Анын жасаган, аткарылган жанагындай максатын аткара албай калышат дагы. Ортодо байланыштар кескин түрдө начарлайт биринчиден, анан кийин үзүлүп калганга чейин болот. Эгерде көп иче турган болсо, наркотический стадия деп коет, наркоз сыяктуу эчтекени сезбей да калганда болот. Эгерде андан да оорлошуп көбүрөөк доза ичип алган болсо, таптакыр дем алуусу, жүрөк согушу токтоп калышы мүмкүн да, ошого чейин алып барышы мүмкүн. Мындайча айтканда, буну уу деп кабыл алсак, анда ошонун баардыгынын таасири дагы кесепети да түшүнүктүү болот да. Ошого биринчи айта кетер элем. Анан
дагы бир таасири мисалы арак канга мисалы өткөндө ичкенден кийин сөзсүз аш болот да. Өткөндө бул кандын кызыл клеткаларын, эритроциттерди бири-бирине жабыштырып коет. Жабыштырганда ал эритроциттер майда кан клеткалар болуш керек. Талаптагы ойдогудай. Алар барып нерв клеткалардын дагы сугарат да. Кан сугарыш бардык негизи эле бардык клетка кан менен камсыздалышыбыз керек. Кан менен камсыздалып, кычкылтекти жеткирип туруш керек өз убагында. Эгерде кайсыл бир жерге жеткире алса, жана сугарылбаган эмер сыяктуу эле, өсүмдүк сыяктуу эле солуп калат. Эми башка орган клеткалары мисалы ордуна келиши мүмкүн. Бирок эң коркунучтуусу бу жерде нерв клеткалары, нерв клетка ордуна келбейт экен. Нерв клеткалары ордуна келбейт дагы. Алар кан тамырлары өтө ичке болот. Бирден эле жана эритроцит өткөрүүчү гана ичкеликте болот, капиллярлар. Жана эгерде жабышып калган эритроциттер келип бүтөп кала турган болсо, ал нерв клетка кайталангыс кайра ордуна келбей турган абалда жок болот. Эртеси аны организм баардыгын чогултуп туруп, сыртка зар аркылуу чыгарып коет ажатканага. Мисалы ал канчалык деңгээлде боло турган болсо, бизде миллиард клеткалар бар. Именно ошол акыл эс тутумуна, ан сезимге жооп берүүчү жана серое вещество деп коет, аш менен ошол клеткалар миллиард, бирок ал деле чектелген да потенциалычы. Мисалы 100 грамм арак иче турган болсо, 40 градустук арак мисалы, ал 1000ден 8000ге чейин деген маалыматтар бар да. Ошол клеткаларды ошол замат эмне жокко чыгарат. Эми ошол ар бир ичкен сайын 100 граммдан канча жолу ичет, өмүрүндө канча жолу ичет, демек барып туруп эле азыр уже мына тастыктап атышат. Адистер мээси солуп калат деген сыяктуу. Ошондо ан сезими белая горячка деген бар го. Ага чейин белая горячка алуу уже мынандай оорлошуп кеткен. Ага чейин аны жүрүм туруму биринчи өзүнө жооп бере албай калат. Жана сиз айтып аткан башта сөз баштаганда карындашыбыз чыккысы келбегени ал негизи бар. Эмне үчүн? Балким ошо үйдө кандайдыр бир кордук көргөн да. Кимден? Өзүнүн атасынан, балким да жакынынан иш кылса өзү билүүчү, бирок эмне үчүн? Анткени жанагы ошо ичкен киши мээсинен, акыл эсинен ажыраган себебинен өзүн башкара албай, жаман мамиле кылып, балким дагы андан дагы кандайдыр бир алла билүүчү, бирок ошентсе деле мындайча айтканда запкы жеген себебинен көңүлү калган да эркектерден. Бул чынында бул көп мындай чыныгы изилденген элек. Бул маселе эзилдей турган болсо, бул айсбергдин үстү жагы эле болуш керек да. Анткени суунун астындагы баягы айсбергдик канча эсе чоң да, ошондой эле бул маселе өтө чоң болушу мүмкүн. Бул күндө кандайдыр бир үй бүлөлөр ошо алкоголдун, ичимдиктин себебинен запкы тартышат, зомбулукка учурайт. Бул психология кичинекейинен ошол сынат тебеленет, укуктары тебеленет канча балдардын. Мейли чоң кишилер аларды айла жок уже оңдош өтө кыйын, бирок могу кичинекей балдарга эң эле ошол аянычтуу катмар болуп атпайбы? Ошого биз толук баардыгыбыз менен мындай аракет кыла турган болсок, буну оңой эле кутулсак болот. Буга мындай эрдик керек. Кутулуу жөнүндө алдыда сөз кылалы, буюрса. Биз ушул аракка дагы бир аз, ичимдикке бир аз дагы токтоло турган болсок, мен Шалиок байке сизден сурагым келип турат. Кайсы учурда адам арактан көз каранды болуп калды деп конкреттүү түрдө айтса болот? Кайсы учурда? Эми булдун орунун өзгөчөлүгү болезнь отрицания деп коет да. Ой, жок, мен андай эмесин. Таштап коем эртең эле. Мен ал өздөрүнө жолуткусу келбейт да. Биздин элдин ичинде, элдин калың катмарында мындай деген түшүнүк бар да. Алкоголиктин портретин айтып берчи. Алкоголик деп кимди айтабыз десек, жана бомждарды көрсөтөт. Кийими кир, көчөдө калган, сел-саяктарды, көзү көк, мурду көк, жанагындай сасыган байкуштарды элестетет да, бомждарды. Мындай алкоголиктер алкоголизмдин 3-чү стадиясында. Ал эми 1-чи, 2-чи стадиясы билинбейт. Элдин арасында эле жүрө берет. Кадимкидей эле дагы кээ бирөөлөр жумушунда эле сот, прокурор толтура, врач, мугалим. Мына мен наркологияда 43 жылдан бери жүрөм. Саламаттык сактоо тармагында. Ошонун ичинен 30 жыл наркологияда жүрөм. Эми ошодо жан нарколог, бул 3 в 1. И он нарколог, и он психиатр, и он психотерапевт. Эми мен айтып отурган нерсе бул жерде. Эң жаманы
бул жанагы алкогольная деградация личности деп атпайбы. Эми бу жерден мен орусча терминдерди кошуп кетпесем, себеп дегенде элге түшүнүктүү болбой калат да. Бул адамдык касиетти акырындан кемите баштайт. Эң негизгиси адамда совесть деген орган бар. Ушуну акырындан жанагы тузду сууга салганда эрийт го, кантты салганда эрийт го, арак уятты эритип коет. Биринчи стадиясында уяттын 30%, 40%-не чейин жок болот. Экинчи стадиясында уже 50%-ке чейин жок болот уят. Адамды адам кылып турган анын уяты. Ошон үчүн жана бомждар уялбай калбадыбы? Булар болгону 3-чү стадиядагылар 13% түзөт жалпы алкоголиктердин. Калганы интеллигентный алкоголиктер, галстукчан, кычыраган, ошондой алкоголиктер, аларды ойлобойсуз алкоголик деп. Бирок ичкенде эле запойго түшүп калат. Алкоголизм бул оору да, бул клеймо эмес. Элдер мындай ойлойт да, бул алкоголик деген бул экинчи сорт. Алкоголик деген адам бул кандайдыр бир коомдун саркындысы деп ойлошот. Жок. Бул оору өтө жаман оору. Болгондо дагы бул оору 4 фактордун негизинде келип чыккан оору да. Мына ушул 4 факторду Миннесота модель алкоголизма абдан жакшы түшүндүрөт. Биринчиси жана мен айткан биологический фактор, канында ферменти жок, бул укумдан тукумга кетет. Экинчиси психический фактор. Бул наркотик. Адамдын көңүлүн көтөрүп, күлөстүрүп, жанагындай временный стрессти снимать этип коет. Үчүнчү социальный фактор. Коомдо болуп аткан безработица. Жанагындай стресстер, сырткы факторлордун баары тең жанагындай коомдо экономический кризистин баары бүт адамдын сознаниеси аркылуу өтөт да. Ооба да. Мына ушул жерден алкогольный традиция деген бар. Бизде мурун эме деген жок эле да, день рождения деген. Кадыр менин день рождением сиздики баарыныкы банкет буршеттер көбөйүп кетпедиби? Бул традициядагы кызылында агында иче турган. Ал жерде ичиш керек дейт. Мына эми жаш келиндерибиз, кыздарыбыз өзүбүздүн эле кыргыздын келечегин түзө турган кыз келиндер ушундай берилип кетип атпайбы? Ошо жанакы 23 февраль, эртең 8 март келет. Анан көрүп ал көчөдөгүлөр кандай акыбалда. Эми бул ошол жана социальный фактор, алкогольный традицияга аябай байланышкан. Анан духовный фактор, эң негизгиси. Алкоголизм бул болезнь духа дейт да. Духовная каверна дейт. Бул адам баласы бул дүйнөгө эмнеге келдим экен? Максатым эмне? Өзүн таанып, Кудайын тааныганда ошондо рак таштайт. Ошо биопсихо-социодуховная модель алкоголизма полный камтыйт. Бул орну эмнеден пайда болот, эмнеден чыгат. Анан кийин бир жерде айтып кете турган нерсе, мына бизде азыр радио угуучулар мүмкүн угуп аткандыр. Мүмкүн суроо береби, билбейм. Бул жерде эң негизги нерсе өзгөчөлүгү бул орун үй бүлө кыйнабат. Үй бүлөнүн жана сиз айтып кетпедиңизби? Ушундай атам ушундай катуу ичип коргулган, ошончо мен күйөөгө чыкпайм деп. Ал байкуш кыздын ана закомплексованная. Во-первых, баягы комплексный полноценность, ал позиция жертваны кабыл алгандан да мен ушунун курмандыгы болуп калдым арактын деп. Эми ошол үй бүлөдө кандай ооруйт? Мына кадыр токтоп калган алкоголиктер, сухой алкоголиктер деп коет. Ичип аткандар түшүнүктүү, алар запойдо жатат. Эми айыгып аткан алкоголиктер өзүнчө булар кантип айыгып атат? Бул атайын программа бар. Эми мына убактылуу токтоп калгандар кайрадан ичет. Качан? Булар 23 февралда, 8 мартта уланат, марттын аягына чейин. Марттын аягына чейин, анан кийин аш тойлор башталат, анан кийин жаңы жыл деген болот. Бүт мына ушунун баары, традициянын баары тең улам-улам оталдырып турат. Эгерде биз мындай жалпылап бөлө турган болсокчу, биринчи категориядагы, биринчи стадиядагы алкоголиктер булар кимдер? Мисалы, анча-мынча тойдо уртап койгондорбу же кимдер болот? Булар эл катары эле ичип жүрөбүз дейт да. Эл катары эле ичип жүрөт биринчи стадияда. Баары эле баягы ичип атабыз. Мен эле ичип аттырмын деп атпайбы? 100 грамм, 200 грамм. Ушундай эле проблема пайда болот да. Биринчи стадияда 3 проблема. Биринчи, үй бүлөсүндө уруш талаш көбөйөт. Экинчи проблема бул жумушунда проблема, жумушка чыкпай калат. Үчүнчү проблема бул финансовый проблема. Постоянно карызга баткан, акчасы ичиликке кетип аткан. Проблема кредиттер и так кадыр элдер алкоголик эмес, байлардагы карыз болуп атса, бул алкоголиктерде уже постоянно карыз проблемасы, финансовый проблемасы. Ушул жерден азыр биз экинчи стадияга өтөбүз. Сагынбек мырза, сизге кайрылгым келип турат. Ушул биринчи стадиядагы алкоголиктердин ден соолугунда өзгөрүүлөр башталабы иче баштаган учурунда? Же бул 100 грамм иштиң болду, сенин кайсы бир мээ кыртышың жабыркайт, нерв клеткаларың өлөбү? 100 грамм эмес, даже 1 грамм болсо да уже жабыркайт. Сөзсүз түрдө. Анткени айттым го, башынан эле концепцияны биз өзгөртсөк, бул
эч кандай азык түлүк эмес деп баштай турган болсок уже белгилүү болот. Анан агай дагы мен агайды сыйлайм, жакшы көрөм, кадырлайм, бирок ошентсе деле мурдагы окутуп келген мектепте бул оору деп айтылганы менен азыркы болгон маалыматтарда ооруну деп айтыш кыйын деген менен бул жаман адат деп десек туурараак болот деген да пикирлер бар да. Эмнеге дегенде, мисалы оору жей турган болсок, ооруну мисалы ич өткөк, оору деп кой. Ооруну мен ич өткөк ичим оорутат деп туруп, мен мына бүгүндөн баштап ичим өтпөйт дей албайт экенбиз да. Ал оору да. Дарылаш керек. Аракты мен бүгүндөн баштап таштай алам десек, дей алат экен да. Аткарылат таштоого мүмкүн. Мисалы, же тескерисинче, мисалы канча бир оорулар, туберкулез жана башка рак мисалы оорулар менен, диабет менен оорусу бар адамдар, анан алкоголик, наркоман, ушундай тамак чеккен адамдарды өзүнчө бир бөлүп коюп, тамак ашын суусун камсыз кылып, бир жерге таштап койсоң, эч бир дары-дармек бербей эле канча бир убакыттан кийин жанагы туберкулез, диабет, рак ооруган менен адамдар өлүп калышы мүмкүн да, каза болуп калышы мүмкүн. А бирок жанагы баңгизат, алкоголь менен эткендер эчтеке болуп кайра жапшакшына кай соонун болуп эле кайра эмне тирилип калат да, өзүнө келип калышы мүмкүн. Эмне үчүн жанагы алардын оору деп аталган нерсени себебин жок кылып койдук да, бербей койдук. Ошонун себебинен азыр баягы оору деп атып атышат. Мейли кандайдыр бир максат менен айтылып аткандыр, бирок бул дагы бир жаңы маалымат. Көрүк жактан психологиялык оору депчи. Психологиялык бул жаман адат деп койсок жакшыраак болот эле. Анан ага каршы аткарган чаралар дагы натыйжалуураак болобу деген бир ойдон айткым келип атат да. Эмне үчүн? Эми ушул эле жерден дагы бир аз убактыбызды үнөмдөй кетели. Сизге кайрылгым келип турат да, соолугу учурундагы процессти айтып бериңизчи. Организмде кандай процесс болот, анан адам кантип соолугуп калат? Эми соолугу дегени баягы биринчиден ошол зат ичилбей калган учурдан башталат. Жана ошол зат акырындан организмден чыгаруу процессинен башталат. Анткени мен билишимче бул мисалы ичимдикти ичкенден кийин ал дароо эле мас болуп калбайт да. Бир аз кандайдыр бир убакыт өтүш керек. Баягы ферменттер канга сиңиш үчүнчү. Анан кийин бир топтон кийин канча бир бөлүгү мисалы ашказандан аш болот. Анан кийин эң негизгиси ичегиден аш болот да. Ошон үчүн баягы башында ичип алган адам анча деле мас болбой жүрө бериши мүмкүн. Анан ичегиге бир 2 сааттын ичинде өтөт да. Ичкен тамак, ичкен жегеничи. Ошондо аны эң баягындай туу чокусуна жеткен да, анан кийин эмне болуп калганын билбей калат да. Арак өзү бир 40 күнгө чейин жанагы арактын калдыктары организмден чыгат. Аягына чейин тазалануу бир 40 күнгө чейин убакытты талап кылат. Анткени арак баягы аш болгондон кийин зыяндуу заттар пайда болот. Альдегид деп коет, ацетальдегид, альдегид деген сыяктуу заттар. Булардын баардыгы организмдин баардык жерин улантат, жабыркатат, жана терс таасирин көргөзөт. Ошонун баардыгы чыкканча ошончо убакыт талап кылынат өзүчү. Даже кичинекей дозадагы ичкен болсо дагы. Соолугуну эми баягы соолугу дегени жанагы башында мас болгон себебинен мээ өзүнүн жанагы контролдо болбой, башкара албай калганы кайра ордуна келүүсүн айтсак болот да. Арактын таасири кеткени менен мээнин жанагы башкаруу борборлор өзүнүн кабылына келүүсүн ошо соолугу деп коет, бирок ал тазаланууга эсептелбейт. Арак ошол 40 күнгө чейин тазалануунун убактын талап кылат. Шалиөк мырза, экинчи стадиядагы алкоголиктер жөнүндө сүрөттөп берсеңиз. Жогоруда сиз биринчи стадиясын сонун кылып айтып бердиңиз, булар деп туруп, эми экинчи стадиядагыларды кимди айтсак болот? Алкоголизмдин экинчи стадиясында көпчүлүгү мындай элге жеткиликтүү кылып айта турган болсок, баягы медицинадан кичине алысыраак. Үй бүлөсүнөн ажырашуулар башталат. Мурун урушуп, талашып, аялы кетип калып, кайра келип жүрсө, эми биринчи, экинчи, үчүнчү аял менен жашай баштайт. Жумушунда 7-8 жумуштан айдалат. Достору кача баштайт. Ал баягы мас деп, баягы алкоголик деп эмеге чакырбайт. Анан бул уже капельница алмайын чыга албай калат. Анткени жаш кезинде тердеп кургап, баягындай жакшы сорпу ичип, анан кара жумуш жасап, жуунуп тазаланып чыгып кетип атса, кийин чыга албай калат. Бул толерантность деген бир термин бар. Бунун мааниси адегенде аракты көтөргөндө мындай оңой менен мас болбойт. Бир бөтөлкөгө, 2 бөтөлкөгө чейин. Ушул толерантность
бир стабильный нерсеге келет да, эки бөтөлкөгө келет да, анан арака бериле баштагандан баштап кайрадан түшө баштайт. Ошондо тез эле мас болот. Бир эки стаканга көтөрө албай калат. Эки эле көтөрө албай баягы жалжырап калат деген сөз бар го. Ошондой ол тез эле мас боло баштайт. А дегенде толерантность көтөрүлөт, андан кийин кайра резко түшө баштайт. Эми бул жерде эң негизги көңүл бөлө турган нерсе алкоголиктин үй бүлөсүнө көңүл бөлүш керек да. Бул жерде стадиясын определять ете турган жанагы лабораторный метод диагностика бар. Бул бир жагы. Анан кийин экинчи жагы бул жанагы клинический протоколдо дагы кайсы стадиялары бар, ал эмеси боюнча эле таап коебуз клинический белгилери менен. Эң негизгиси бул эгерде үй бүлөңдү отургузуп алып, ошол үй бүлөдөн жана 5 жашар бала айтчы да ата ичпечи деп. Ошол бүгүн 15ке чыкты. Дагы эле ата ичпечи деп келатат. Ошолордон сураш керек да, апасы, атасы, балдары, кыздары кыйналып атса, эки колду көтөрүш керек, хендикок, сен алкоголиксиң. Анткени аларда кандай ким айтып атпайбы, мен коллегам Сагынбек тиги буну оору деп деле айтпай койсок болот депчү. Бул өтө страшный оору. Болгондо да оорунун эң жаманы. Анткени ташташ оңой. Таштап коет баары эле. А вот кантип баштабаш керек? 1 ай таштап коет, 2 ай таштап коет, 1 жыл таштап коет, 5 жыл, 10 жылдан кийин кайра ичкендер бар. Значит, бул ушунчалык коварный оору. Жана айтып атпайсызбы, бул жерде жана нечистая сила дегенде это бесовская болезнь. Бул жерде жана шайтан программа жатат. Это зомби программа деп коет. Нейролингвистическое программирование да буну зомби дейт да. Адамды ошо зомбировать этип койгон сыяктуу эле, ушул оюнун баары эле арак болуп калат. Мына ошол жерде үй бүлөсүндө жанагы 5 жашар баласы 15ке чыкты, 20га чыкты, дагы эле үй бүлөсүндө ичип келе турган болсо, мына ушул жерде созависимость башталат. То есть бул эки бүгүн мына квантовая физика айтып атпайбы? Адамдагы аң сезим, ой, мысли, эмоции бул энергия. Булар ушу энергетический связь пайда болуп калат да, созависимость деген баягы ичкенде үйдө бирөө ичип атса, баласы, күйөөсү ичип атса, булар ошо кезде ооруй баштайт, аны менен кошо токтоп калганда аягып калышат. Кантип аягып калат? То есть ички дүйнөсүндө тынччылык болуп калат. Анан кайра иштиби? Кайрадан баары тең, анан баары тең эмете баштайт да, баары тең. Анан булар анан тияка бияка чуркай баштайт да. Ушуну токтотуш керек да. Ушул жерде прервать этиш керек. Мына биз эми эфирден пайдаланып, эгерде бизди уккан үй бүлө боло турган болсо, мына ошолор бизге консультацияга келиш керек. Муну кантип токтотуш керек? Алар өзүнүн жашоосу менен жашабай эле, алкоголиктин жашоосу менен жашап калат. Алдыда биз токтотуу жолдоруна да токтолобуз. Ушул жерден Сагынбек мырзага суроо бергим келип турат. Алгач угармандарыбызга кайтала кетели. Кайрыла кетсем. 0705 53 16 64 WhatsApp номерубуз кызматта. Суроолор келип атат, алдыда көңүл бурабыз. Сагынбек мырза, ушул жерден эми похмель деген бир нерсе бар эмеспи? Баш жазуу деп коебузбу кыргызча. Эмне себептен ушул баш жазуу талабы болот? Же болбосо организмде эмнеге жанагындай ушу ичип жүргөн адамдардан сурасам, аябай сушняк болот, анан кыйналайм, суусайм деп айтышат да. Эмне себептен ушундай организмде көрсөткүчтөр пайда болот? Бул эмнеден улам эмнеден кабар берет? Алкоголдук ичимдикти ичкенден кийин алкоголь организмден чыгарганга организм аракет кылат. Аны чыгарыш үчүн аны биринчиден аш кылып, анан кийин зыянсыздандырып чыгарыш керек болот. Ошол зыянсыздандырып жатканда арактын себебинен ацетальдегид жана альдегиддер пайда болот. Ошол уулуу заттардан канда пайда болот да? Канда пайда болот, ооба. Канда жүрө берет да. Анан ошолдо кандарды коюлтат, башты оорутат. Ошол уулар да, арактын калдыктары десек болот. Ошол ууларды чыгармайынча адам өзүнө келе албайт, ошону похмель деп коет. Ошон үчүн талап кылат эмне? Сууну биринчиден суу аркылуу өзүнүн канын жууп сыртка чыгарыш керек болот зара менен. Анан кийин ушундай бир канды суюлтуучу кандай заттарга, суусундуктарга муктаж болот, аспирин ичет жана башка ушундай ыкмаларды. А кээ бирлер кайра клином вышибает деген орустун макалындай дагы бир дозаны соолуп койсо жеңилдеп калат дегени. Эффектиси бу жерде мындай жалган эффект. Анткени жаңы дозага ошо ферменттер алаксып калганы менен тияк азайып калат. Альдегиддер мисалы ошо менен алаксоо деп койсо болот. Бирок аны менен маселе чечилбейт. Дагы эле кийинки доза менен кийин кайра эле похмель боло берет. Такыр ошол организмден ошол тазаланмайынча бул похмель болуп жүрө берет да. Жада калса мисалы боюнда бар аял дагы ошондой адат, жаман адаты болсо,
төлөгөн балдарда да ошондой похмелие болот да. Мага дагы кызык болуп атат да, мисалы медицинада кээде тескерисинче кан басымы жогорулап кеткенде, кайсы бир учурда күнүнө мынча граммдан ичип коюп тургула деп сунушташат эмеспи? Бул канчалык деңгээлде туура? Анан мындай адам анда акырындык менен ичимдикке берилип кетпейби? Биздин оюбуз боюнча бул таптакыр туура эмес. Убагында болгон, азырда кээ бир ошонун теорияны колдогондор бар. Бирок ал теория эч кандай негизи жок. Ооба, кандайдыр бир деңгээлде ошо кан суюлгандай болуп сезилет. Бирок ал акыйкатта кайда тескерисинче канды коюлуп атат. Кайра ошол эмени оорулаштырып жүрөт. Кайра ошол ичимдиктин себебинен жүрөк кан тамырлары оорулар көбөйгөнү байкалат да. Башка да рак жана башка ооруларды көбөйтүүнү ошо себепчиси болгону анык маалыматтар бар, далилдер бар. Ошон үчүн канды суюлтам десе башка нерселер бар. Аспирин жана ошондой сыяктуу кан суюлтуучу немелер толтурат. Каражаттар эмеси жок эле, терс кесепети жок эле, ошолорду колдонгон жакшыраак болот, натыйжалуураак болот дегеним да. Жакшы. Биз анда жогоруда сиз 3-стадиядагылар бул таптакыр эле көчүдө калып, баарынан жан кечип койгондорду айта кеттик. Менимче ушул менен болду го, же дагы бир аз кошумчалайсызбы? 3-даражадагы ушундай ичимдикке берилген адамдарда. Мен эми 3-кө өтүштөн мурун кадыр эмениге кошуп коеюн, жанагы запойдо жаткандар, мисалы үчүн 10 күн ичти да, или 1 ай ичти. Анан сууду иче албай калат, суу өтпөй калат, суун да кусат. Обезвоживание организма болуп атпайбы? Анда сгущение крови болуп атат да, суу ичсе суу кусат, арак ичсе аракты кусат. Анан ушул кезде элде информационный вирус кетип калганда 100 грамм бере койбосо өлүп калат экен дегенчи. Мына так ушул өлтүрүп атат. Ошол 100 грамм. Сөз деле чыгып кетем деп ичип атты 100 граммчы. Мына чыгам деп атып ичип атып запойго түшүп калды да. Эми кан коюлангандан кийин ошол 1 ай ичкен арак чыгарбаса, эми жана кемпирдин айткан сөзү 100 грамм. Ой, монун көзү жаман, баба бере койгула, арак өлүп калат дейт. Анан ичет тагын өлүп калат байкуш. Өздөрү өлтүрүп атат да. Чөгүп бараткан кишини оготор башын басып койгоз да. Ал жерде эмне кылыш керек? Биринчи кезекте, эң биринчи кезекте активирунду гүл беришибиз керек. Жанагы бул ацербент да. Андан кийин аспирин беришибиз керек, канды суюлтушубуз керек. Андан кийин 20 капли карвалол, спиртовый раствор. Ал жүрөккө таасир берет да. Именно спиртовый раствор, карвалол бериш керек. Андан кийин анан капельницаны коюш керек. Даже капельницаны койгондо каннын коюлугунан тиги капельница өтпөйт. Ушундай болуп калган күндөр болду. Ана уже почти баягы инфаркт, инсультка жакындап калганда геморрагический инсульт или инфаркт. Мына ушундай кезде сөзсүз түрдө жардам бериш керек. Бул өтө страшный оору. Мына биздин ковид деп атабыз. Ковидтен канча киши өлөт? Алкоголизмден канча киши өлөт? Тамекиден жылына 7 миллион киши өлөт. Таштап коюшат. Кайра чегип алышат. Бул жеңил наркотиктерге кирет да. Тамеки, насвай, жеңил наркотиктерге кирет. Ал эми болезнь химической зависимости, негизинен алкоголизм, наркомания, токсикомания, насвай, табакокурение, булардын баары тең бүт эле бир эле механизми ошол химическая зависимость да. Эми мына ушул жерден жалпы ушу кыргыз элибизге айтып коюп турган нерсе, балдарды кичинекей чагынан тарбиялашыбыз керек да. Бул биздин кыргыз элинин өзгөчөлүгү бизде эт сүт менен чоңойгонбуз. Биздин каныбызда, бул жана профессор Ждановдун лекциясында абдан жакшы берилген, фермент кандайча пайда болот? Фермент бул жана жүзүм деген элдерде көп болот. Мисалы грузиндерде, армяндарда, француздарда, итальянцтерде, испанцтерде, жана молдаван деп атпайбы, молдавский коньяк, армянский коньяк. Мына ушул элдерде бул алкоголь дегидрогеназа күчтүү болот. Себеби булар жанакы Иса пайгамбардын убагынан бери винону, виноградды ачтып, ошолордун продуктысын ичип келген да. Мына мен бир дагы грузин алкоголь көрө элекмин ушул убакка чейин. Саакашвили, Макарашвили деген алкоголь көрө элекмин. Грузин алкоголик. Башкасын айтпай эле болду. Ал эми бореки өткөндө бир француз келип азаттыктан сүйлөбөдүбү? Силер ичкенди билбейсиңер, анан мындай маданияты болуш керек, ичкенден ошон үчүн запойго түшүп калып атасыңар деп. Жок, абсолютно. Кыргыз эли өтө маданияттуу эл. Мисалы, ошол француз 5 күн эт жесе панкреонекроз болот. Анын жанагы поджелудочный железасы этти сиңире албай калат дагы, ошондон анан кийин патология башталат да, некроз уже тиги чирий баштайт.
А бизге кыргызга 5 күн эмес 100 күн берсең, өмүр бою эт берсең дагы жей берет. Анткени биз генетически ошого. Ошондой ушул жерде жанакы Монголиядагы жана аракка кирип кеткендерди, кыргыздын ичиндегилерди, кочевниктерге өзүңүздөр билесиздер, өтө чоң мындай улуттар кирет да. Казактар кирет, татарлар кирет, монголдор кирет, Мордова, Чуваш бүт баары кирет. Мына ушул кочевниктерде ушул фермент аз. Ошон үчүн биз от менен ойношубуз керек. Ошондо сиз бизде кыргыздарда алкоголдук ичимдикке көп берилгендиктин себеби кандай ушу конкреттүү ферменттердин аздыгынан дегенди айткыңыз келип атабы, бир причинасы, бирден бир причинасы ушул. Убакыт үнөмдөй эле, анда сиз 3-чү стадиясына бир аз токтолуп берсеңиз, анан биз суроолорго жооп берели дагы, анан жыйынтыкты көздөй жөнөйлү. 3-чү стадиясындагылардын баары тең эми муну айтпаса да түшүнүктүү. Бул баягы улам адамдык касиети жок болгон, баягы уят деген нерсе ээрип отуруп, баягы акыл эстен алдырып койду, интеллектуальный спад болду, ылдыйлап түшүп отуруп, анан кийин бомж болду да, өздөрү минтип коет. Бизде мына, например, 1-чи стадия, 2-чи стадия, 3-чү стадия десек, алар да алкоголиктер, анонимный алкоголиктер мындай дейт: мелкое дно, среднее дно, глубокое дно. То есть сазга тиземе чейин баттым, белиме чейин, кокомо чейин. Кокомо чейин. Кокомо чейин дегени уже жанакы бомжтар. Бу жерде үй жай жок, достор жок. Баарынан кечип койгон. Баарынан кечкен, анан кийин жанакы эмеде уялбай калганда, ошо мусорканын жанында жатып калган эмеден эмне болду? Уяттын 70% жоголду, 30% калды. Эми эң кызык нерсе, ушул жерде жанакы Всемирный штаб анонимных алкоголиков деген Нью-Йоркта бар. Всемирный. Особо подчеркиваем, всемирный деген сөздү. Себеби ООНдун штабы бар Америкада. Анан воздух бар, Всемирная организация здравоохранения, анан анонимный алкоголиктердики бар. Дүйнөнүн 124 эмесинде, мамлекетинде, жана клуб анонимных алкоголиков ушул воздон информацияны алып турат, жанагы штабтан. Бул жердегилердин ошол именно кызыгы жанагы 3-чү стадиядагылар чыгып китеп жазып чыккан. 15 китеп жазып чыкты. Ошол китептердин баарын карап чыгып кантип кутулган. Анан мен ошонун негизинде эски адатты ташта, жаңы жашоо башта деген китеп жазып чыктым. Бул китептин чыкканына 3 жыл болуп калды. Мен кадыр угуп аткан эмелеримди баары билет. Үй бүлөсү да окуш керек аны. Жана Сагынбек туура айтып атат, адат деп атпайбы? Анткени бул өнөкөт оору да. Өнөкөт болуп калды, хронический оору. Анан бир нерсени билишибиз керек, бул айыкпас оору. Исцеление деген сөз болбойт алкоголизмде. То есть таптаза аякты деген. Выздоровление деген сөз болот. Он баягы всю жизнь выздоравливает. Жакшы, убактыбыз үнөмдө кетели. Достор, капа этпей туруңуздар, СМСтер келип атат, алдыда жаңыртканга аракет кылам. Анда Сагынбек мырзадан сурагым келип турат да, ошол жерден биз эң эле керектүүсүн айтпай кетпейли. Медициналык көз карашта алкоголдук ичимдиктен арылуунун негизги этаптарын айтып бере кетсеңиз, кантип адам арылышы керек? Мисалы мен өзүм жеке ошол изилдөө жүргүзүп, сураштырып, башка жактагы атайын санаторий, реп-центрлардан сураганда караганда алар айтат да, эң биринчи кезекте мончо, организмдеги болгон уулуу заттарды суусундуктар менен мончо, ар кандай жаңы сыгылган шерелер менен чыгарыш керек. Ансыз адам эч качан алкоголдон, көз карандылыктан кутулбайт депчи. Жок, бул жердечи мен кичине кыстырма кылып кетейин. Ал жана сиз айтып аткан мончо, сончо жанагындай суу менен 1-чи стадиясында жанагындай тиги тойдон кийин жаш кезинде 30га чейинкилер мына ушундай болот. Ал эми баягы уже настоящий алкоголик болуп калгандан кийин, уже диагноз коюлгандан кийин, а бул уже серьезный лечение. Бул жерде сөзсүз түрүндө 1-чи кезекте мойнун алыш керек. Мойнун алыш керек. Бул признание дейт. Анткени алкоголизм болезнь отрицания да. Ушенге жана бомжтун баарын чогултуп туруп, кимиң алкоголиксиң, кол көтөргүлө десең, бирин карайт, тиги менден көчөт, бул менден көчөт, мен эмес дейт. Вот ошон үчүн берде мойнун алгандан кийин 4 нерсени өзгөртүш керек. Оюн, мүнөзүн, адатын, чөйрөсүн. Бул 4-өөнү кантип өзгөртөт? Он духовный программа бар. Духовность деген баягы илгери врачтар айтчу да. Всё от Бога, врач только подмога. Биз эмне кылышыбыз керек? Жараткан Алладан жардам сурашыбыз керек. 1000 нарколог бир алкоголиктин арагын таштата албайт. Алла Таала кааласа баарын таштатат. Сагынбек мырза, медициналык көз караш боюнча айтып берсеңиз. Агай деле медицина көз караш болуп жөнүндө айтып атат. Просто кошумчаларым бу жерде мындай акыл калчап карай турган болсок, алкоголдун тегерегинде ошонун кесепетине болгон маселелер алып караганда баардыгына түйшүк келтирет экен да. Биринчи адамдын өзүнө ичкен, үй бүлөсүнө, коомчулукка, мамлекетке, эмне үчүн ошол оорулардан пайда болгон түйшүктөрдү мамлекеттин мойнуна алып атат. Жүрөк кан тамыр, кант диабети, онкология ооруларынын баардыгы бул канча деген штат жана медициналык немени камсыз кылыш керек да.
Эгерде ошонун баардыгын түйшүктү азайтыш үчүн эмне кылыш керек? Бир эле жол эң натыйжалуулуу жок кылыш керек аракты. Такыр саттырбай эле коюш керек. Эң жакшысы ошол. Эмне үчүн бизде азыр ичимдиктин самогон салып жок болгон азыр коюп туруңуз, айтып коеюн. Жок болгон себеби бизде оңой жерден таба аласың да. Любой магазинде сонун болуп эң көрүнүктүү жерде турат, жеткиликтүү. Кичинекей балдарга деле сатып берет азырчы. Эмнеге? Аренда төлөшүм керек жана башка ушундай шылтоолор менен кичинекей балдарга деле карабай эле сата берет сатуучулар. Эмнеге? Анткени ошол экинчиден бул адат болуп калган. Мындай каада салт болуп калган. Үйүнөн кичинекей бала көрөт, атасы ичкенин, анан достору менен кичинекей 5-6 жашта балалар карасаң оюндарын эшикте жана бөтөлкөнүн капкактарын чолтоп кагышып ойноп чыгат. Эмне үйдөн көргөн нерсе ошол болот экен нерсе менин жүрөккө отурат да, кийин чоңойдо мен да ошондой болом деп анан кийин өспүрүм кезде анан кийин башталат ошонун баардыгы. Ошол биринчи стадия агай айткандай ошондо бар. Өспүрүм кезинде биринчи проба кылат, ичип көрөт, дамдап көрөт, анан кийин жагат, эйфория болот, күлөт, кылыктайт, тиги болбойт, сонун турбай деп. Андай деле эртеси анткени жаш организм боору анча деле кыйналган эмес, бат эле зыянсыз кылып коет да. Эчтеке болбойт турбай деп ошол бойдон жүрө берет, батыр болуп жүрө берет. Анан бара кантип чөгүп кеткенин билбей калат. Бул демек ошол калыптанган экинчи мындай эме алып караганда эмеси ошол себеби. Үчүнчүсү анан кийин такыр эме болбой калганда наркозависимость деп коет. Ошол арактан байланып калган, андан чыга албай калат. Ошон үчүн биринчи иретте биз эми баягы ошол ичкендерди өтө эле мен көз карашымда айтканда өтө эле эркелетип алганбыз да. Ага тиги дарылайбыз деп, тиги деп, курорттан мындай алыш керек деп дарылоонун ыкмаларын өтө өздөштүрүп алганбыз дагы, алдын алууну мында артка алып калган да. Алдын алуу мисалы эң мына коомчулуктун саламаттыгын көздөгөн Европада Норвегия менен Швеция бар. Ишенбесеңиздер карап көрсөңүздөр болот. Аякта коомдук саламаттык сактоонун көздөп алар аракты таптакыр шаарларда саттырбай койгон. Жаштар да көрбөсүн депчи, үлгү албасын деп. Өздөрү дагы ичкен адамды мындай акылы жок адам катары көрүшөт. Арак тамеки саткан магазиндерди тиги таштай турган полигон жанына коюп койгон, шаардын тээ алыс жагына. Ичем десең барып ошол жактан ал. Мындай мектептин жанында, жашаган микрорайондордун жанында иштеген жандарды таппайсың аякта. Биринчиден, экинчиден өтө кымбат. Акцизный налог кымбат, тияк бияк бар өтө кымбаттатып койгон. Бизде мисалы жөнөкөй үчүн жеткиликсиз. Мисалы 40 сом, арак канча? 100 сомбу? Эки сүттүн ордуна арак алып койгон жакшы эмеспи деген эмеде да, эми карабайсызбы? Эттин баасы тигиндей, арактын баасы мындай. Пивону айтпай эле коеюн. Пиво эң биринчи пиво өспүрүмдөрдө башталат. Бирок эскертүү кетчү нерсе, пиводо фитоэстроген деген зат бар. Бул аялдардын гормондоруна окшош зат. Эркектер иче турган болсо эртең аялдын гормондору көбөйүп, эркек гормондор азайып калат. Ошо менен семирүү пайда болот, үйүнү жумшарып калат. Тиги мүнөзү дагы аялдыкындай болуп, ыйлак болуп, жанагындай эркектей эмесин жоготуп коюшу мүмкүн. Анан кийин барып эркектин жана бел алсыздыгын алып келет, импотенция деп коет го. Анан кийин ошондо нак жана көйгөйлөр башталат үйдө, уруш талаш, жана башка ушундай сыяктуу. Бул иши кылса айтып берсең убакыт жетпейт. Ошого эң биринчиси биз буну таптакыр эле түп тамыр менен жок кылсак эң жакшысы, жана канча ошонун аркасынан түйшүктөн да кутулабыз да, буюрса. Жакшы, кийинки суроом. Эгерде атасы же энеси ушундай алкоголик боло турган болсо, баласы канчалык деңгээлде алардын артынан ооба ал дагы алкоголик болуп калат деген кепилдик бар. Мисалы канча пайыз бул? Өзгөчө үй бүлө курарда мырзаларды байкасаң, мен ичпеген кыз алам дейт. Кыздар мен ичпеген балага турмушка чыгам дейт да, бирок эми биз генетикасын билбейбиз да. Жанагы кыргыздарда жакшы сөз бар го, апасын көрүп кызын ал. Энесин көрүп кызын ал дейт. Энесин көрүп кызын ал дейт. Анан эгерде энеси ичип жүргөн болсо, анын сөзсүз түрдө наследство кетет да, наследство берилет. Анысы деле биз айттык, жалпы эле кыргыз элинде бул аракка туруштук берген фермент начар болгондон кийин бизге вообще эле жолобошубуз керек. Анан кийин кээде мындай ойлоп көрсөңөр, именно алкоголиктин үй бүлөсүнөн жакшы балдар чыгат. Жакшы балдар чыгат. Бул таң калыштуу нерсе, өтө таң калыштуу нерсе. Алар ошонун мунун канчалык азап экенин билишкен, канчалык үй бүлөнү азапка салып, ойго салып, үй бүлө аябай чүнчүйт да.
ой баскан, сана баскан, ызаланган, таарынган, кемсинген, корунган, басынган, мына ушундай эмоциялар дайыма үй бүлөнү коштоп жүрөт. Мына ушунун баарын түшүнгөн дагы анан кийин алар ушул такыр өзлөрүнүн турмушунан аракты сызып салган. Мунун жакшы жактары да бар. Эми биз мына кантип кутулабыз деп атпайбызбы? 2 жол правительство, өкмөтүбүз, бийлик тараптагылар жанакыларды ушундай жесткий закон кабыл алып, аракты азайтса, бул абдан жакшы. Анан элдин мамилесин өзгөртүшүбүз керек да. Эл өзү аракка болгон мамилени өзгөртүш керек. Мисалы мындай окуя болгон. Тетиги Таш-Төбө деген айылда 90-жылдары айыл өкмөтү, айыл аксакалдары чогулуп туруп, давайте биздин айыл арак ичпейбиз, арак киргизбейбиз деген. Анан ошол айылга вообще арак алып келбей калган. Арак алып келгендерди талкалап салышкан. Эми ошондон баштап анан кийин жана арак ташыгандар Таш-Төбөнүн жанынан өтүп баратканда кирбейбиз деп, биякта ичпейт деп тигил айылга алып кетет. Мына көрдүңүздөрбү, бул кичинекей айыл модель да, бул мына өзүнчө алып көрсөк эксперимент. Кыргызстанда эле, Средний Азияда бир кичинекей эле айыл токтотуп койсок болот. Башка мамлекеттерге бир пример болот элек да. Токтотсок сонун эле болот. Эми муну токтоткондо мунун жактагандары бар, самогон көбөйөт, анан тиги көбөйөт, анан мындай көбөйөт дейт. Бул кадыркы бүгүнкү күндөгү арактын көбү тең этиловый спирттен эмес, метиловый спирттен келет. Бул технический спирт. Ошондон көп отравление болуп атат, ошондон боор талкаланып атат, жана алкогольный цирроз. Зыян өтө чоң болуп атат да. Ошон үчүн бул көйгөй кадыр 1 сааттык передачада бүтпөйт. Анан өтө бул көйгөйлүү маселе. Карамагыбызда 7 эле минут калды. Биз келген 1-2 СМС бар экен, карай кетели. Ассаламу алейкум, кандайсыздар дейт 331 сандары. Рахмат, чоң рахмат бизде сонун. Кийинки бизде билдирүү бар. Саламатсыздарбы? Уулум 36 жашка чыкты. 3 жылдан бери ичет, такыр көзү ачылбайт. Ажырашып кеткенден бери өзүн таштап салды. Кандай кылып жардам берсем билбейм десеңиз керек. Уруштум дагы, эркелеттим дагы, бирок эч бир тыянак жок. Азыр неберелерим дагы жок, келиним да жок, балам менен жалгызмын дейт. Бул эми мындай эми Борекидерден апасы, Байкуштун апасы жазып атат да. Апасы окшойт, апасы жазып атат да, апасына боор ооруйсуң да. Үй бүлөдөгү ошол эң эле кыйналган апасы, аялы, баласы, кыздары кыйналат да. Эми ушул жерде биздин жаңылганыбыз, мына айтып коюшум керек. Алкоголикти ичип атканда дарылабайт. Алкоголикти соо кезинде дарылайт. Токтоп калат го, жана таштадым деп атпайбы? Запойдон чыккан маалы. Запойдон чыгат, же болбосо таштадым деп 1 жыл, 6 ай, же болбосо ушундай ичпей калат, 2 ай, 3 ай. Так ушул кезде дарылайт. Аны үчүн алкоголик эмне кылыш керек? Бул мындан кутулуш үчүн атайын программа бар. Мен телефонду жазып алсын, мен телефонду берип коеюн. Мен өзүмдүн личный телефон 0700 71 41 88. Ушул телефонго звонить этсин, мен апасына кийин кененирээк эмелерди айтып берем, консультация. Кийинки билдирүү бар бизде. Саламатсыздарбы? Ичпеген кезимде жакшы элемин, бирок аракты көргөндө 2 көзүм кызарат. Жолдошум келинчеги окшойт. Келинчегинден көп тил угам, бирок кээде сок ичсем жакшы болуп калат. Эмне кылсам болот? Мындай учурда чоң рахмат дейт. Эми мындай кылыш керек. Мен түшүнгөнүмө караганда ичпеген маалда аракты көрсө көзү кызарат экен, ичкиси келет экен. Анан сок ичсем жардам берип калат. Эмне кылсам болот дейт. Бул ошол сок ичкенде туп-туура кылып атат да. Ореки мындай деген өздөрүнүн анонимный алкоголиктердин эмеси бар да. Кайсы убакта ичкин келет десе, усталый, голодный, одинокий, злой дейт. Чарчап турганда, чаалыгып турганда, ачка болуп турганда. Ошондо сок ичкенде жанакы эмеси жоголот да. Бул глюкоза жана эмени тяганы кичине азайтат. Сок глюкоза да бул таттуу. Таттуу нерсе жеш керек да. Ачка болсоң тамак же, чарчап турсаң эс ал. Анан жалгыздык болсо, жана чувство одиночества, аялдар кетип калган, жалгыздык сезим ичкенге түртөт. Ошон үчүн бирөө менен сүйлөш, телефонуңду ал, жанагындай мечитке барып намаз окуса, айрде жана хадистерди угасың, бирөөлөр менен сүйлөшөсүң, мына ушул жери жакшы да. Сагынбек мырза. Кошумчалай кетсек, ошо азыркы ошол адат, жаман адатка чалдыгып калган бир туугандарга кайрылуу, жана жакындарына эптеп ошол кандайдыр бир мындай сезимде ички дүйнөдө бир доминант болуш керек да. Ичпегенге түрткөнчү. Ошону койдурган бир доминанта деп коет, психологиялык жактан алганда, ошону мотивация деп койсо да болот, иш кылса,
буну сени шыктандыра өздөш турган керек. бир нерсе болушу керек. Өздөш керек. Же алаксыта турган болуш керек. Же ошону бекем жок ичкем бул болбойт деген бир кандай сезим туудуруш керек да. Антменче кыйын да. Боло берет деп турган болсо, ал жолун таба берет. Канча дарылабаган, канча аракет кылбаган, бирок ошону алып келиш үчүн эң жакшысы эми биз кыргызымдын ата бабасынын жолу бул дин. Дин, биринчи иман. Ошол нерсе неме эң сонун, эң мындай эффективдүү да. Анан калгандары эми өз башка да жолдор болушу мүмкүн, бирок эң эмете турган биз рахмат. Карамагыбызда болгон эле 3 мүнөттүк убакыт калды. Анда мырзалар, сиздерге 35 секундтан убакыт. Келиңиздер, эркин микрофон. Шайлоок мырза, сизден баштайлы. Кыргыз элибизге кайрылып, калуу тилегиңизди айта кетсеңиз болот. Кыргыз элине кайрыларым, мына мындай буюрса жаңы жылдан бери чоң жаңылыктар болуп атат. Жаңы президент келди. Биз эми ушул өкмөттө эле карап отурбай, ар бирибиз аракет кылышыбыз керек да. Бу адам баласы бул дүйнөгө келгенде чөйрөгө элиме кызмат кылайын деп келет да. Жалгыз аттан чаң чыкпайт дейт. Кудай буюрса жакшы президентти шайлап алдык. Эми ар бирибиз салымыбызды кошушубуз керек. Коомду өзгөрткөнгө, коомду жакшы жашоо экономикасын көтөргөнгө, ден соолукту чыңдаганга баарыбыздын жалпы киришибиз керек. Ошол жана биздин кадыркы эң чоң көйгөйүбүз алкоголизм проблемасы болгондон кийин баарыбыз ушул арактан баш тартышыбыз керек. Рахмат. Сагынбек мырза. Биздин каалообуз эми ата-энелерге, жаш үй бүлөлөргө дегенде ошол өзүңүздөр үлгү болуңуздар. Бала атасын көрүп чоңоет, энесинин сөзүн угат. Ошол үй бүлөдө жакшы мамилени көрсөткөнгө чакырат элем балдарга дегенде. Качан ошону көрө турган болсо, бала гармоничный мындай гармонияда өсөт. Бардык жагы сезимдер бардыгы төп келишкен болот. Жанагы өзүнө, жана чөйрөгө дагы терс таасир эткен чөйрөгө да жок дей алганга дагы мындай кудурети жетет да. Анан кийин башка эме болсо, чүнчүгөн болсо, эрчиме болуп калышы мүмкүн. Ошолдо кыйын болуп, ошого мен ошого чакырат элем. Бактылуу болгула бардыгыңыздар, ден соолукта болуңуздар, жаман адаттардан алыс болуңуздар. Чоң рахмат. Достор, биз дагы саатыбыздын соңку мүнөттөрүндөбүз. 1 сааттык убакыт учуп конгон куштай эле бат эле учуп кетти. Мен кайрылат элем. Эгерде балаңыздын келечеги кең болушун кааласаңыз, балдарыңыздын оорулуу болуп төрөлүшүн каалабасаңыз, коомдо бактылуу үй бүлөлөрдүн катарын толуктагыңыз келсе, анда дал ушул арак деген алкоголдук ичимдиктерден, жаман адаттан алыс болуңуз деп. Ал эми биз диндебизби же жөн гана Кудайга ишенүүдебизби, кандай гана болбосун, жаратуучу ар бир адамдын ичине ушундай бир пульт, бир өзгөчө бир нерсени салып койгон экен, А1 деген. Дал ошол А1ден кечпеңиз. А1 бул ар бирибизди жакшы жакка жетелөөчү нерсе. Бар болуңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен кызматта мен Айнура Миназарова болдум жана бүгүнкү конокторубуз психотерапевт Дем Нур медцентринин психотерапевти Өмүралиев Шайлообек Акматович жана ден соолукту чыңдоо массалык коммуникация борборунун ден соолукту чыңдоо адиси Оюзбаев Сагынбек Сейитканович болду. Мырзалар, майрамыңыздар менен куттуктайм. Эртеңки келе жаткан жана жалпы угарман мырзаларыбызды майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Бул майрамда ичимдик болуп, эртеси эмнеге деген уруш согуш болбостон, тескерисинче ичимдиксиз ар бир балаңызга, келинчегиңизге, кыздарыңызга көңүл буруп, үй бүлөнүн ортосун бекемдей турган сонун күндөрдөн болсун. Амандашканча. Сок менен айтып Окей, радиосунда саат 19. Карабайта каалап жүрөк сүймөйүн, каралышы кагылайын күндөйүн. Карай берсең өмүр бою кадалып,
гана